Салам, достор! Мен сиздерге азыр Income Cashке кантип каттала алабыз, ошол жөнүндө айтып бермекчимин. Ал үчүн берилген, сизди ким чакырса, ошол адамдын ссылкасына мындай ссылка берет, ушуга киресиз. Ушуга киргенден кийин азыр мен бул жерден бир жолу чыгып турайын. Буга киргенде эле мындай болуп ачылат. Ушул жерден биз ал жерде «Зарегистрироваться» дегенди басабыз. Ушуну басып, бул жерге ник коебуз. Латын тилинде болуш керек, англис тилинде. Мисалы, Жолдошева Мира деп туруп ник коесуздар дагы, бул жерге телефон номер жазасыздар. Андан соң мына жерге пароль коесуздар эки жолу. Окшош кылып эки жолу пароль коюп туруп, мына жерге промокод сөзсүз түрдө +996 773 36 83 73, ушундай промокод жазасыздар. Анан галочка коесуздар. Андан соң 6га 8ди кошсо 14 деп жазып туруп, «Зарегистрироваться» дегенди басасыздар. Муну басып, регистрация болосуздар. Мен регистрация болгонума байланыштуу выйти кылып эле кирейин, кабинет менен тааныштырып чыгайын. Андан соң бул жерге логин, паролубузду жазып, выйти кылып киребиз. Киргенден кийин мындай болот да. Мен депозит кое элекмин, ошондуктан 0 деп турат. А бул мага берилген 274 балл, мен алып чогулткан баллдарым. Бул баллым 1,5%ке барабар. Азыркы учурда менин эки партнерум бар. Мына ушундай болуп саналат. Биз киргенден кийин бул мына менюга кирип туруп, ушул менюдан биз мына номерибиз турбайбы, ушул номерибизди басабыз дагы, мына жерге «Настройки» деп чыгат. Ушул настройкиге кирип туруп, биз Телеграм аккаунтубузду подтверждение кылышыбыз керек. Ал үчүн мына немеге киребиз, ну, кечиресиздер, могул жерге киребиз да. Мына эки адамдан кийин карта турат го, ушул картага кирип туруп, ар бир адамга Телеграмдан неме берилет, ID номер берилет, ошол айдини жазабыз. Ал үчүн, бул айдини алыш үчүн мындай ылдыйраак түшсөңүздөр, мындай көк жазуу менен «Глобал бот» деп турат. Ушул көк жазууну басабыз. Бул Телеграмга айдайт бизди. Ушул Телеграмдан айдиңиздерди берет, катталасыздар да, подтверждение кылыпчы. Бул жерге катталгандан кийин «Ваш ID» деп туруп мына жерге чыгат. Ошол айдини кайра назад чыгып туруп, ошол берилген айдини бул жерге, мына жерге жазасыздар дагы, анан кийин «Сохранить данные» дегенди басасыздар. Сөзсүз түрдө ушундай кылыш керек. Андан соң балл алыш үчүн мына ПЛМ и процент дегенге келебиз. Ушул жерден биз мындай сайтта отурганыбыз үчүн күнүнө 5 ПЛМ балл берет, катталганыбыз үчүн 10 балл берет. Анан Телеграмдан дагы жума жолу, анан күнүнө бир жолу 24 саатта балл алсаңыздар болот. Ал баллды кантип алабыз? Ал үчүн мына кайра эле Телеграм дегенге киребиз дагы, мына жерден «Розыгрыш» деп турат, ушуну басабыз. Ушуну басып туруп, мына «Розыгрыш, выиграть 100 ПЛМ» дегенди басасыздар. Менин убакытым жете элек, ошондуктан мага дагы 5 сааттан кийин алат экенмин. Ал эми «Выиграть 500 ПЛМ» дегенди бул бир жумада бир жолу аласыздар. Ушуну бассаңыздар эле рандомный номер менен бир номер берет да, балл берет. Ошол балл бул жака түшөт. Мынакей, мен кечээ алганым: күнүнө алганда 68 балл, анан жумасына алганда. 186 балл берди да, ушундай балл берет. YouTube каналымда мен мына жерде «Заработать бонусы ПЛМ» деп, кандай иштесек болот, ушул жөнүндө дагы видео киргизгенмин. Ушул видеонун алдында карап көрсөңүздөр болот. Дагы бул жерде таблица боюнча дагы көрсөтүп берейин. Мынакей, «Таблица» дегенди бассаңыздар, кандай учурда бонустарды берет, ушул жөнүндө бар. Канча бонус, канча процентти түзөт. Мынакей, мисалы, 3200дөн 6400гө чейинки аралыктагы балл болсо, анда 3,5% берет сизге. Мына жерге дагы эсептеп көрсөңүздөр болот: 30 күнгөбү, 20, 10 күнгөбү, канча күнгө саласыздар, бүт баарын калькулятор бар, ушул жерден эсептеп чыксаңыздар болот. Ал эми реферальный кодду каяктан алабыз деген суроо дагы туулушу мүмкүн. Ал үчүн реферальный кодду биз мына менюга кирип туруп, мына номерибизге киребиз дагы, «Настройки» дегенге киребиз. Ушул жерде мына «Моя реферальная ссылка» дегенди басып турсак, «Копировать» деп чыгат. Ушуну мындай ылдый жылдырабыз дагы, копировать кылабыз. Мына ушундай болду, достор. Чоң рахмат көргөнүңүздөр үчүн. Каналыма подписаться кнопкасын басып, лайк коюуну унутпаңыздар.